Ассалому алейкум, мекендештер, кандайсыздар? Венгриядан салам. Бүгүнкү күнгө 26-февраль. Бүгүнкү видео болсо, бул мошенниктер боюнча, ошол жөнүндө сөз кылабыз. Мен да байкаган эмесмин, мага 1-2 күн мурун бир кыргыз бала, өзүнүн бул жакта жашаган таанышым жөнөтүп калды. Бул сен бир агентство сен видеоңду уурдап чыгарып салыптыр деп. Ал видеону мен дагы кирип издеп карасам, чындыгында чыгарыптыр. Анан астына комментарий, 200гө жакын комментарий болуптур. Ал видеону деген 70 миңге жакын адам көрүптүр. Анан мен алардын номерлерин таап, сүйлөшөйүн деп чалсам, алар жооп берген жок эч. Анан эмеге жаздым, комментарийдин астыга, ватсабын таап, ватсабына жаздым. Пока жооп бере элек да аларчы. Жакшынакай эле өчүрүп койгула деп айттым, адамча элечи. Аны угушпай атат. Если дагы жакынкы арада, жакынкы сааттарда өчүрбөгөн болсо, мен алардын үстүнө арыз жазам. Эмне себептен алар менин видеомду уурдап чыгарганга акысы жок да негизичи, бирөөнүн видеосун чыгарып, менин видеом аркылуу клиенттерди издеп таап, акча жасагандар, булар эч кандай мындай укугу жок да алардынчы. Ошондой, достор. Ушундай маалыматтар болуп кетти. Анан бир жакшы маалымат. Анан кыргыздар көпчүлүгү сурап жатат, кайсыл агентствого ишенсе болот, кайсыл агентство баары жумушка жөнөтө алат деп. Ар бириңиздер көрсөңүздөр болот. Google Chrome'о кирип эле Мигрант KG деп издесеңер, сайт чыгат. Бул официальный сайт Кыргызстандан. Аны киресиңер дагы, Венгрия болсо Венгрияны, башка өлкө башка өлкө болобу, кирип издеп көрөсүңөр. Ошол жакта баардык лицензиясы бар агентстволордун тизмеси турат. Ошолорду карап, тандап туруп, өзүңөр адрестен билип барып, ошол агентстволор аркылуу сүйлөшүп келсеңер болот жумушка. Оңой эле да булчу. Анан лицензиясы жок, ушундай мен азыркы менин видеомду уурдаган агентстволор болобу, башка болобу, аларга ишенип, алданып, акчаңарга күйүп, үй убактыңарды дагы уткуруп койбогула деген максатта айтып жатам. Макул, достор, анда баарыңыздарга ийгилик. Эгер ушул видео силерге пайдалуу болгон болсо, каналга катталып, лайктан басып, достор менен бөлүшүп койгула. Негизи менин баракчамды мондай менин катталуучуларымдын азы көрөт экен да негизи, анан көпчүлүгү мага катталбай эле көрөт экен. Ошон үчүн бул видеону көргөн ар бир кыргыз жаран, өзбек болобу, мусулман жараны, менин YouTube каналыма катталып коюңуздар. Сиздерге мен жакшы маалыматтар менен бөлүшүп, пайдалуу жактарын айтып турайын.